Кейинки катышуучубуз Кадырбек Бейшенов. Кыргыз мамлекеттик драма театрында төкмө акындар бир учка чогулуп, чет жерде жүрүп көзү өтүп кеткен мекендештерибизди эскеришти. Республикалык деңгээлде өткөрүлүп жаткан иш-чарага аты чыккан акындардан тарта жаш өнөр ээлерине чейин катышышты. Алардын жаш курагына чектөөлөр киргизилген эмес. Сынактын тандоо турунда 32 сөз чеберлери катышып, арасынан 14-ү финалга суурулуп чыккан. Жакшы адам жакшы сөздү жанын кылып, жанындагын адамды чоктойт экен. Жакшы адам четелдерге кеткендерде жан дүйнөнүн сыныгындай жоктойт экен. Сакалы бар атасына окшойт экен, сакалы жок апасына окшойт экен. Чет өлкөдө жүрүп, эмгек майданында каза болгон жаштардын жаркын элесине арналган иш-чара кызуу жүрүп жатат. Өлкөнүн ар аймагынан келип чогулган жез таңдай акындар биринен бири кем калышпастан комбуздун күйсүндө өз өнөрлөрүн өргөшөп, мыкты айтыш жаратышууда. Сынактын эң кенже катышуучулары 5-чи класста окуган Элмирбек Иманалиев жана анын атаандашы Темирбек Матыбаев болду. Жаш таңдайлар улуу муундагы сөз урматтаган өнөр ээлеринен кем калышпай айтышып, залда отурган элдин алкышына ээ болушту. Чет жерде урман болгон мекендештерибиздин элесине арналган айтышта ар кыл темадагы сөздөр козголду. Акындар комузду буралта чертип, коомдогу ар кандай көйгөй маселелерди ортого салып, кеп кезегин улап отурушту. Эскерели биз бүгүн эсил кыргыз балдарын, улуу кыргыз белгиңер урматтап бүгүн келдиңер, уулуңар унайыстын арбагын. Уюштуруучулардын айтымында өлкө эгемендик алган күндөн тарта тышта жүргөн бир нече миң кыргызстандык каза тапкан. Алардын көпчүлүгү чет жерде эмгектенип жүргөндөр болгон. Алардын элестерине арналган мындай өнүттө саамалык алгачкы жолу өткөрүлдү. Демилгечилер көзү өтүп кеткен мигранттарды эскерүү иш-чарасын жыл сайын өткөрүп туруп пландап жатышканын билдиришти. Ушундай эле айтыш сынагы эми күз мезгилинде өлкөнүн түштүк жергесинде улантылат экен. Бүгүн айтыштын негизги максаты акыркы суверендик мамлекет болгондон бери Кыргызстандан миграция көп жаштар кетпеди. Ошо Бишкек менен тиги Ошко ошо мигранттарга арналган эстелик турса деген ой бар да. Сынактын жалпы байге фонду 500 миң сомду түздү. Калыстардын тандоосу менен 120 миң сом өлчөмүндө баш байге Кадырбек Бейшеновго тапшырылды. Ал эми биринчи жана экинчи орунду ээлеген Эсенбек Кийизбаев жана Максат Кулуевтарга 90 жана 70 миң сом ыйгарылса, сынактын башка катышуучулары дагы акчалай белектер менен сыйланышты. Кайыр Жайлобекова, Урмат Усенов, НТС.